Саламатсыздарбы, биздин каналга кош келипсиздер. Бүгүн биз ооз ачарга өтө даамдуу болгон капуста салатынын жасалышын көрсөтүп беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Аябай даамдуу, аябай тоюмдуу салат. Биринчи капуста туурактан баштайбыз. Капустабызды майдалап туурап алабыз. Бир помидорду майдалап туурайбыз. Биз бир помидордун жарымын туурап коштук. 3 аш кашык горох коштук. 2 аш кашык майонез кошобуз. 2 дана чеснок да кошуп алабыз. Жарым чай кашык туз кошобуз. Баарын жакшылап аралаштырабыз. Салатыбыздын үстүнө куурулган картошка менен кооздойбуз. Көк чөптөрүбүздү да сээп коебуз. Мына, биздин салатыбыз даяр болду. Ооз ачарга сиздер да даярдап көрүңүздөр. Аябай даамдуу салат. Биздин каналга кошулуңуздар. Саламатта калыңыздар.